Саламатсыздар бұл Супер Кейджи порталыңыздың жалпы көрушілері. Сіздер мені қайрадан көршіп тұрғаныма қуаныштамын. Бұл жолы бізде өзгөчө кейіпкер сөйлеп дегенде елестетіп көріңіздер. 17 жашында миллионер болған жігітке біз әзір көшірді. Қонаққа келдік. Саламатсызбы? Қандайсыз? Азыр көчөрдө Wildberries боюнча өзүңүздүн жеке компанияңыз бар экен. Анда тааныштырып, ийгиликтин сыры менен бөлүшпөйсүзбү биз менен? Без проблем. Кириңиз. В общем, яхта бизде ошонарбыз, ар кандай компаниялар. В основном чоң компаниялар иштейт бул бизнес-центрде. Яхта вообще кухня, логистика компания. Так, биздин офистер булар. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Жакта иштешет биздин специалисттер, менеджерлер, эми. Бул жакта, например, еще дагы аналитиктер, финансисттер бар, кошулуп бир күн таң атканнан кечке чейин иштей беребиз. Анан в принципе Wildberries-теги жумуш ушундай болот. Заказдар түшөт, ошо элдерге в основном ушул платформаны үйрөтөбүз. Бир эле сайттын ичинде жүргөн жумуштар. Заказдар ушундай келет, выкуптарды полный карап турса болот, бул интернет магазинденчи. Бир күндүк заказ болуп атса, бул бир жуманыкын, эки жума, бир айдыкын карасы болот, заказдарды, выкуптарды карасы болот да. Примерно ушундай. Ушунун үстүндө бир канча адам иштейбиз да баарыбызчы чогулуп. Бул жакта в основном сайт менен иштегендер. Москвада болсо уже өзүбүздүн склад, ал жакта уже упаковка кылып, товарларды принимать этип, анан товарларды Wildberries складтарына тараткандар иштейт да. Негизи эле Элдос 17 жашында элдин бардыгы эле миллионер боло бербейт да. Бул үчүн абдан көп эмгек кылыш керек. Анан негизги мотивацияң эмне болду ушул ийгиликке жетиш үчүн? Негизги мотивация эми бир определенный бир нерседен алган эмесмин, бирок в общем эле бизнеске кызыгуудан эле башталган бар, жөн эле кызыгуудан. Мындайча айтканда мен өзүм көрүп жүрүп, мындай инстаграмдан баягы эле инстаграмдан мындай успешныйларды көрүп эми просто ошондой эле жашагым келген. Мен деле мындай баары жеткиликтүү болуп, мындай жакшы машина айдап, жакшынакай жерлерди кыдырып, дүйнө жүзүн кыдыргым келчи, жакшы машинелерди айдагым келчи, жакшы офистерде иштегим келчи. Анан ошо түшүнүп аткам да, что ушул нерсенин баарын кылыш үчүн жакшы знания керек экенчи. Анан знания чогулткан аракет кылдым. Баары мындайча айтканда знания болгондо бир эле нерседен башталды, бир эле китептен. Богатый папа, бедный папа, 90% киши окуса керек бизнеске кызыккан. Ошол китептен мындайча айтканда мен өзүм мышлением өзгөргөн. Школдо окуп жүргөндө эле ошону окуп, анан түшүнгөм да, дүйнө жүзүндөгү мындай экономика кандай примерно курулат экенин, ким каякта иштейт экенин, ким канча табат экенин, анан ошон үчүн кызыгуудан эле башталып эле ошентип билимдин артынан жүрүп эле уже кызыгып кеттик да, аябайчы кызыгып, анан дальше уже иштеп баштагандыктан мен 14-15 жашымдан баштап иштейм да негизичи. Анан ага чейин деле майда чүйдө жумуштарда иштечимин, бирок мындайча айтканда бул 17 жаш болгондо обязательно эле там 17 жашта кирип туруп эле сразу результат кылып кетиш эмес, ага чейин көп эле эмгек кылгам да негизичи. Ар кандай сфераларда, ар кандай сфера, 20-дан ашык сферада иштеп результат вообще жок болгон. Анан ушул жактан кудай буйруптур да. Мындайча айтканда менин оюмча успех деген соприкосновение возможности и подготовленности. Если возможность келет, келгенде подготовленный болсоң, анда уже успехке определенно жетесиң да. Ушундай деп ойлойм да менчи. Анан менин оюмча ошо именно Wildberries-тин сферасы келгенде мен как раз даяр болуп калдым окшойт. Башка сфераларда жүрүп анан ошентип эле уже Wildberries-ке киргенде возможность келди, уже иштеп кеттик. Жакшы болду да, результаттар мындай жакшы болду. Азыркы учурда 14 жашымдан баштап иштей баштагам деп атпайсызбы? Анан сөздөрүңүзгө карап мурда эле эмгектенген, эмгекчил бала катары көрүп атам да. Ошол 14-15 жашыңызга иштөөгө эмне түрткү болду? Түрткү болгондо мен өзүм постоянно независимый деп коет го, независимый деп коет го. Независимый болгум келип, өзүм акча тапкым келчи, бирөөнөн акча сурагым келчи эмес, ата энемден сурагым келчи эмес. Ата энем ошо Россияда иштечи да, анан жөнөкөй үй бүлөдөн элебиз. Анан өзүм акча таап, өзүм куроткум келчи. Өзүм акча көбүрөөк тапканда өзүм көбүрөөк куроткум келчи ошол эле да. Анан ошентип эле, тем более эми ата энем дагы мен тапкан акчама вообще кийлигчи эмес да, ошонусу да жакшы болгон да, көңүл калып кеткен эмес да. Так что өзүм эртерээк акча таап, өзүм эртерээк
результат көргөзүп, бир машина сашыналарды алам деп мындай кызга берчүмүн да, ошого чоң. Көп короткон кечи деп эспи? Азыркы учурда канча коротосуз айына? Азыркы учурда ооба көбүрөөк королот, бир аз примерно азыр аялым бар, уже үйлөнгөм, анан примерно айына 200-300-400 чейин коротуп кеткен күндөр болот да, бирок соответственно эми мындайча айтканда финансовый свобода деп койсом болот да. Канча жашыңызда үйлөндүңүз? Мен 18 жашында үйлөндүм, 3 күндөн кийин 19-га чыктым. Анан Вайлдберриске келип калышыңыздын негизги себеби эмнеде болду? Башка бир иштерден эмне сизге артыкчылыгы, айырмаланат, артыкчылыгы эмнеде? Ошону айтып кетсеңиз, эмне себептен сиз Вайлдберриске тандап алдыңыз? Баары деген кызыгуудан эле башталат экен да, жөн эле кызыгуудан, жөн эле ушундай сыяктуу интервьюдан көргөм, например, Инстаграмдан таргеттен чыгып калган, рекламадан чыгып калат. Ошентип жарым жыл, бир жылдай көрүп жүрдүм, кызыгып жүрдүм, мына баштайм дегенче эле уже жарым жыл, бир жыл өттү да. Анан бир чечим чыгарып ошо конкретный бир жакшы инсайт көрүп калдым интернеттен, ошо именно мотивация боюнча, именно возможность келгенде сразу башташ керек. Жана айткандай эле успех — это соприкосновение возможностей и подготовленности. Ошондо бир моментте түшүнүп, мен даярмын, баштайм, баштасам бул иште результат көргөзөм. Именно башка 20 канча сферадан көрсөтпөсөм да, ушул Вайлдберриден көрсөтөм деп баштагам да. Азыркы учурда КДНМ академиясы да бар экен. Анан ал академия эмнени сунуштайт, эмнени бере алат деги эле? Негизи ооба, академиябыз бар. Өзүбүз Вайлдберриди баштаган соң бизге суроолор көп түштү да. Вайлдберрис жөнүндө үйрөнөт эле, бизге да үйрөтпөйсүңбү деген тааныштардан башталды башынан. Мен өзүм Инстаграм блогум бар да, 5 жылдан бери Инстаграм менен колдоном. 5 жылдан бери ошо видение бар да, Инстаграм личный блог деп коет. Анан ошентип баарын, процесстерин баарын киргизип, анан результаттарды мындай чыгарып кое бересиң, жашоомдо бүт болгон нерсени чыгарам да. Анан ошентсем эле вопростор келип, үйрөтчү дегендер болуп калды. Анан ошентип эле үйрөтүп, акырында 1-2 баштап эле, анан аябай көп киши кызыкканынан анан академия ачып койдук. Академиядан эми Вайлдберриди өзүбүз билген, өзүбүз алган знанияларды, өзүбүз чогулган опыттарды, өзүбүз практикадан өткөнбүз да баарын. Россияга чейин барып, бүт скаттардын баарын кыдырып, именно по ступенькам эмне кандай болот экен, бүт картина бар да, ошолордун баарын даярдап, өзүдө бир платформа бар. Платформанын ичинде 50-дөн ашык видеоуроктор бар, андан сырткары онлайн сабактар болот, жума сайын 3 жолу. Оффлайн офисте тоже сабактар болот, 3 жолу жумасына. Ошентип биз өзүбүз билген информацияны башкалар менен бөлүшүп, башкалар да жакшы результат көргөзгөнүнө биз дагы себепкер болгонго аракет кылабыз да. Негизи Инстаграм баракчаңызда көрүп калдым, азыркы учурда 10 миллионго чейин киреше тапкан да окуучуларыңыз бар экен. Негизи бул сабак берип жатканда кандай техниканы колдоносуз? Мындай да, 10 миллион деп атканда бизде учениктер экиге бөлүнөт. Бирөөсү без вложения кирет, бирөөсү с вложением кирет. Без вложения менеджер катары иштейт, именно поставщиктерге ошо кабинеттерин ведение кылып, акча коротпойт, өзү акча киргизбейт, ИП ачпайт, просто алат неме ноутбук менен сайттын ичинде жумушту кылат. Мындайча айтканда фрилансер деп коет го. Ошо азыр именно онлайн жумуштар аябай өнүгүп атпайбы? Ошо именно менеджерлер аябай востребовательный болуп атат да. Каяка кирсең эле, мен Инстаграмга кирсем эле мага каждый сурайт да, жакшы менеджерлерди совет бербейсиңби, мага керек болуп атат, продажаны көбөйтүш керек болуп атат, производственник бар, автовиктер бар, башкалар бар. Именно жакшы менеджерлер не только Кыргызстанда, а вот целый СНГ-да Вайлдберриси бар жерде, целый Россияда мындай чоң рынок да, кантсе дагычы Кыргызстандан 20 эсе чоңчу, ошакта дагы жакшы менеджерлерди издеп атышат да. Ошон үчүн биз без вложения менеджерлерге окутуп атабыз. Акча салбайсың, бирок ошол окуган акчаңды 1-2 айда эле актап кетесиң да, гарантированно да анын баарычы. Андан сырткары вложение менен болот. Вложение бирок мурункудай эмес, жылдан жылга көбүрөөк вложение керек болуп атат. Вложениясы барлар 500 миң, миллиондон өдө уже вложение кылам дегендерге өзүнчө программа өтөбүз. Алар уже башкача программа менен биздин полностью сопровождениябыз менен болот да. Мындайча айтканда бүт окуучуларыбыздын баары основное обучение 2 ай болсо, полностью обучение 10 ай ичи болот да. 10 ай ичи полностью сопровождение жардам менен өзүбүз жардам беребиз да. Азыр биздин көрүүчүлөр да көрүп кызыгып атса керек, Вайлдберриден негизи эле акча сарптабай кантип баштап кетсе болот? Ооба, ошол программаны биз жаңы баштадык, ошону жаңы иштетип келатабыз, аябай
көп уақыт құрытып, біздің өзің программамызға айвай көп энергия құрытып, анан без вложения Wildberries-тен ақша тапса болады екен көбі білбейді да. Ал немен көбі оқытпайды да, негізі на самом деле. Біз өзің торговляда болған компетенциямыз, опытымыз позволяет етеді, анан сыртқары обучениядағы ошынша өз практик болғандықтан барын көріп жүресіз да, картинаның барынан. Ошон үшін без вложения тапқанның жолдары бар. Ал қандай десеңер, ошо именно онлайн менеджер болып іштесе болады, полностью жұмыс онлайн. Еш жаққа баш керек емес, даже офиске да баш керек емес, Россияға баш керек емес. Кейбірі ошон үшін алады да, например, онлайн ноутбукты аштың, ашып тұрып, ошо сайттың ішіне кіресің. Зданияң болса да, конечно. Кіріп тұрып, ошо мындайша айтқанда 2-3 кабинет менен эле одновременно иштесе болот. Бир кабинетте эле 30 000 видение калат да. Мындайча айтканда Instagram аккаунттар бар го. Же Lalafoodon, например, бир жүктөйт да кабинетлерди, ошо кабинеттер бар ар бирөөнүнкү, жана аккаунттары. Ошондой эле бир кабинетти минимум дегенде 30 000 алат. Ошондой кабинетти 10-15 деле алса болот на самом деле. Эси опытный болсоңчу. Анан биздин окуучуларга окууну бүткөнгө чейин как минимум дегенде бир аккаунт даярдап беребиз да, клиент таап беребиз. Россиянын рынагында, в общем, Wildberries'тин рынагында целый Россияда эмне деген киши менеджерлерди издейт да, жакшы менеджерлерди издейт, знаниясы бар. Көбүнчө менеджерлер бар болушу мүмкүн, бирок опыты, знаниясы аз болуп атат да, некомпетентный болот мындайча айтканда, орусча айтканда. А так биздин академиядан мындайча айтканда аттестация менен гарантированный трудоустройство менен кандай десем твердый специалисттерди чыгарып атабыз да, аябай жакшы билген Wildberries'тин эксперттеринчи. Ошон үчүн мындайча айтканда менеджер болуп эле без вложения айына 200-300 000 сом тапкан вполне реально. Бирок 50-100 000 сом тапкан мындай жеңил эле иштеп таап койсо болот да. Ошондой дегенде деле биз жеңил акча жөндө же мындай жеңил акча табасың деп айтып бербейбиз. Просто имеется в виду знания алгандан кийин баарын түшүнгөндөн кийин жумуш жеңил болот. Бирок сразу эле без вложения дегенде бекер эмес, обучениянын акчасы бар. Соответственно, өзүңөр деле түшүнүп атасыңар. Бирок именно Wildberries'тин ичине акча киргизбейт да. Ошентип окуп туруп, окугандан кийин ошо, допустим, окуу 50 000 эле турат, 50 000, 60 000, 30 000, 50 000, 60 000 турат. Ошол акчаны эки эле кабинет менен чыгарса болот. Андай кабинетти ай сайын, например, видение кыла бересиң, ай сайын 30 000ден аласың. Андан сырткары толтура разовый услугалар бар. Разовый услугалар бар. Ошентип жакшы аракет кылып, көп убакыт коротсоң, мындай достаточно акча тапсаң болот да, 200-300 000. Так что ошону биздин кыргыз элим ошондо онлайн тармагы өнүгүп өскөнүнө мен толук себепкер болгум келет. Элдос, сизге чоң рахмат. Биздин көрүүчүлөр дагы түшүнүп алышты деп ойлоймун. Буюрса сизге келип, балким курсуңузду алып окушат деп терең ишенимдемин. Сиздер дагы 10 миллиондоп табыңыздар. Анан сизге эркин микрофон берейин. Азыркы жаштарга, сиздей бол ийгиликке жетем дегендерге эмне деп айтмакчысыз? Ооба, чоң рахмат келип интервью алып, ушу кыргыз элиме мындай силер да себепкер болотсуңар, биз да себепкер болгонго аракет кылып атабыз, ушу онлайн тармагын өнүктүргөнүнчү. Мындайча айтканда менин оюмча ойлонгонго адамдар көп убакыт коротот экен да. Көп ойлонбой чечимдерди чыгарып, анан в принципе бүт жакты эле карасаң баары онлайн болуп келатат. Ошон үчүн онлайн тармактан иштегенге баарыңыздар аракет кылып, ошонун артынан изденип жакшылап жумушту баштаганыңарга биз буюрса себепкер болобуз. Кааласаңыздар, если Wildberries жөнүндө Wildberries'тен без вложения акча тапкыңыздар келсе, биздин аккаунттар бар, номерлер бар, ошол жака кайрыла бересиздер. Же болбосо офиске келип консультация алсаңыз болот бекер.